Чыныбай Турсунбеков, 5 сом. Ошол күнү үйдө шекер калбаптыр. Апам дагы акчасы жок, албаптыр. А мен болсо шекерсиз чай ичпеймин, чай куюлган көк чынымды тиктеймин. Сүттөйүнбү, эч болбосо нан жегин. Апам мынтип тилдээрин мен билгенмин. Жөлөк пулга чейин бир топ убак бар, көнсөң боло сен ар кимден суратпай. Жеген болуп четин нанын тиштеймин, ал чайымды такыр ичип бүтпөймүн. Мен чайыма шекерди көп салчумун, нанды суулап, аны дагы малчумун. Бурдап бурдап ошол нанды сугунуп, аркасынан уудай таттуу чай уруп, өх деп анан сылагылап курсакты, сыртка чыгып бир аз жумуш кылсакпы, чөп чапсамбы, көң жайсамбы, эмнени таттуу чайдан ойгонот күч мендеги. Мен ал күнү чечтим балык кармайм деп, курсагымды кечке эптеп алдайм деп. Күрөк алып өттүм жолдон өйүзгө, балык үчүн сөөлжан казып келишке. Сөөлжандын жарачуусун ишиме мен толтуруп калай банке ичине. Кайра жолдон өтүп келе жатканда, аз аз жерден калдым аны басканга. 5 сом жатат таштай жылбай көгөрүп, ала кет деп өзүң мени өңөрүп. Шарт эңкейип алдым дагы колума, шекер деген бир сөз келди оюма. Унуттум мен балык баштап баарын тең, азыр тое шекери бар чай ичем. Адыраңдап үйдү карай зуу койдум, жанымдагы байкеме да туу болдум. Апа, шекер! Апа, мына 5 сомум. Шашпа, балам, токто, балам, токтогун. Кимден алдың? Кайдан чыкты бул акча? Кимден алсаң, азыр барып бер артка. Азыр эле таптым жолдон мен муну. Байкуш бири же түшүрүп койдубу? Оорулуунун соңку үмүтү болбосун. Байкуш бири же түшүрүп койбосун. Дүкөн, шекер, кайталадым сөзүмдү. Ойлуу карап апам менин көзүмө. Абдан аяр алып колдон 5 сомду, бизди карап, күбүрөнө деп койду. Мейли, буга кир самынды алайын, кир көбөйдү, бүгүн жууп салайын. Агам кошту, алайлыкчы өтүк май, ботинкелер жылтырасын майрамдай. Карындашым ага чейин айткан миң, кайра дагы айтты өзүнүн бантигин. Балдарым ай, келет буга бүт баары, берекелүү акча тура тапканы. Шекер, самын, өтүк майдан ал эмес, бантиктен да ашты 5 сом керемет. Бапырадык ошол күнү биз абдан, бай маанасы ашып ташып бараткан. Үй бүлөдөй жедик конфет, пряник, бактыбызга көктөн түшкөн кубанып. Азыр жашыл 5 миллион андагы көк 5 сомчо кубандыра албады. Эми ичип калгам чайды шекерсиз, жетпейт ага бүгүн көргөн эчен түш.